Мээримдүү жана боорукер Аллахтын аты менен баштайман. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө Жараткандын тынчтыгы жана берекеси болгон болсун. Сиздер менен кайрадан Ал Жардам фонду. Алла Таалам кереметтүү Курани Керимде ушундай деп баяндайт: кимде ким кыпындай жамандык кыла турган болсо, анын жазасын алат. Кимде ким кыпындай жакшылык кыла турган болсо, анын дагы сыйлыгын алат дейт. Урматтуу туугандар, садака башыбызга келген балелерге калкан болот. Бүгүн биз Ал Жардам фондунда которулган акчаларга Асылкан эженин биринчи жана бешинчи класста окуган уулдарына мектеп формасын жана окуу куралдарын алып бердик, аманатыңыздарды жеткирдик. Урматтуу туугандар, эгерде кимде ким садака кыла турган болсо, ушундай сооп ишке себепчи болом дей турган болсо, анда биздин Ал Жардам фондуна кайрылыңыздар. Төмөнкү номерлерге чалсаңыздар, биз сиздерге кененирээк маалымат беребиз.